Ассалому алейкум, урматтуу жамаат, багбандар! Мына ушундай кылып 3 гектар жерге кашаа тосуп, анан 2600 түп дарак эктик, алма көчөтүн. Кудайга шүгүр, азыр алды ушу көгөрүп, жалбырак чыгарып калды. Арты эми ушу бүчүр алып атат. Баардыгы салладан, иншалла, берсе, ушу болуп калат деген ишеничтебиз. Мына ушу баардыгы 3 гектар баш аягына тосулду ушундай болуп. 1,50 сантиметр сетка менен тостук, ортосуна үч катар зым койдук, төрттүк зымдан. Андан тышкары үстүнө эки катар колючий проволока тарттык, проволока. И ар бир стойканын ортосу 2,5 метрден болду. Стойкабыз бештик угольник болду. Ушинтип бүттүк тосуп. Эми калганы Алладан деп отурган мезгилибиз. Чоң рахмат баардыгыңарга.